Assalamu alaikum. Амансыз ба, ардактуу мусулман бир тууганым. Ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, ардактуу Тико сүйүүчүлөрү. Дал ушул ак түстөгү Тикону сиздерге жарнама кылам. Кимге кызык болсо, видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Кыргызстандын номери менен белгилүү. Жол чырактары бардыгында жайында. Чыгарылган жылы 97-жылкы. Кыймылдаткычтын көлөмү 18, расход 5-6 литр. Коробка механика. Бул жерде телефон номерлери жазылып турат. Жакшылап катырып жазып алыңыздар. Үнөмдүү, ашыкча расходу жок. Сырткы көрүнүшүн бир сыйра сиздерге көргөзүп тартып коёюн. Азыр болсо салонуна кадам таштайлы. Электро көтөргүчтөрү менен айнекти чүрүп көтөрүп жүргөндө коробка механика деп жогоруда белгилеп өттүм. Лонжерондор таптаза, стойкалары дагы таптаза, потолоктору дагы жакшы. Көрдүңүздөрбү? Тикон мотору дагы жакшы деңгээлде. Эми кызыктырган, сиздерди кызыктырган нерсени айтайын. Баасы болушу 100 000 экен. Сиздерге арзан кылып берет экен. Тагырагы бир кыргыздын уулу үйлөнөт экен, калынга акча жетпей калыптыр. Ушул тикону сатсам эле сиздердин баардыгын келинди кылам дейт. Ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жарыя каналынын көрүүчүлөрү. Дал ушул зыңк болгон тикону алып коюңуздар. Биз да болсо максатыбызга жетели. Дагы бир жолу ассалам алейкум.